Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Курс валют көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 10 апрель 2026 жыл. Биз Бишкек шаарынан сиздерге банктарды көргөзүп беребиз, түштөн кийинки кандай болуп жатат дегендерге. Мынакей, Финанс Кредит Банк: доллар 87 сом 40 тыйын, бул жерде евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.12,2 тыйын. Ушул банкта өйдө экен, достор. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Дагы көргөзүп беребиз, туугандар, аба ырайы сонун. Туугандар, мынакей, Айыл Банк. Айыл Банкта бир АКШ доллары 87 сом 40 тыйын, бир евро 101 сом 80 тыйын, бир рубль 1.12 тыйындан алат, тенгени 0.17,5 тыйындан. Эгерде сатып алам дегендер болсо, банктан бир АКШ долларды 87 сом 80 тыйындан аласыздар, бир еврону 102 сом 80 тыйындан, а рубльди болсо 1.15 тыйындан аласыздар, тенгени 0.20 тыйындан. Айыл Банк. Ихсан ЛТД обменканы да кошуп коелу. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.123, 1.12,3 тыйын. Эко Исламик Банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1.12 тыйын, тенге 0.18 тыйын. Эко Исламик Банк. Бакай Банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1.12 тыйындан алып, 1.15 тыйындан сатат, тенгени 0.18 тыйындан алып, 0.20 тыйындан, кытай юань 12 сом 40 тыйындан алып, 13 сом 40 тыйындан сатат, дирхам 23 сом 40 тыйын, сатуу 24 сом 40 тыйын. Бакай Банк: доллар 87 сом 80 тыйын сатуу жагы. Мына ушундай, достор. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Ар дайым тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Катталбай көрүп аткандар болсо, катталып көрүңүздөр, эгерде курс валюталар менен кабардар болуп турам десеңиздер.